Кутмандуу кечиңиздер менен, назарыңыздарда сайтка бар түрмөгү, аны менен мен Айбек Үсөнов тааныштырам. Аялын унаа менен 5 метрге чейин сүйрөп барган Оштун тургуну кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда окуя 17 февралда болгон. 43 жаштагы Карасуу районунун тургуну Жапалак айылында аялын мончодон кийин тосуп алып, ага зомбулук көрсөтөт. Жабырлануучунун айтымында ал мончодо курулары менен кармалып калган. Чыкса жолдошу кызганып унаа менен сүзүп, жыгылып калганда өтүп кетип, кайра кайрылып келип колунан кармап унаа менен кошо жүгүрткөн. Жубайы кулап калганда 4-5 метрге чейин унаа менен сүйрөп кеткен. Жабырлануучу учурда ооруканада. Жалпы наркы 700 000 сомдук аткезчилик жол менен ташылып келинген тамеки продукциялары кармалды. Бул тууралуу бажы кызматынын басма сөз кызматы бүгүн билдирди. Алардын айтымында Ош шаарындагы Жапалак айылында Mercedes-Benz, Daimler, Chrysler E240 үлгүсүндөгү транспорт каражаты токтотулуп текшерилген. Жогорудагы көрсөтүлгөн транспорт каражатынын жүк бөлүгүн текшерген учурда Кыргыз Республикасына чектеш мамлекеттен мыйзамсыз ташылып келе жаткан жалпы баасы 700 000 сомдук продукциялары табылган. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, материалдар тергөөгө караштуулугу боюнча Ош облустук прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Өзбекстандын аймагына өтүп кеткен 13 кыргызстандык кармалып, мекенине кайтарылды. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынан билдиришти. Жарандар бүгүн Баткен облусундагы Чекилик айылынан Өзбекстанга мыйзамсыз негизде кирип кеткен үчүн кармалган. Чек арачылардын сүйлөшүүсүнөн кийин алар Кыргызстанга өткөрүлүп берилди. Аймактык бөлүк жаруу маселесин козгогон блогер Сыдыман 2 айга камалды. Элмир Сыдыманов Instagram баракчасы аркылуу түндүк түштүк маселесин козгоп, акарат келтирген сөздөрдү айткан. Анын сөзүнө сындар айтылып, шоу-бизнес жылдыздары жана белгилүү инсандар ынтымакта болууга чакырышкан. Элмир Сыдыманов кечирим сурап, сөзү өзүнүн хейтерлерине гана багытталгандыгын айткан. Укук коргоо органдары тарабынан ага аймактык кастыктык козгоо айыбы тагылууда. Бишкекте жол кырсыктан маршрутка жеңил унаанын үстүнө туруп калган. Бүгүн Бишкек шаарынын Салиев көчөсүндө жол кырсыгы катталды. Окурман жеринен тартылган видеону тартып, элдик медиага жөнөттү. Видеодо көрүнүп тургандай, кичи автобус жеңил унаанын үстүнө ашып туруп калган. Кытай Түркмөнстандан 200 000 долларга 1 миллион медициналык бет кап сатып алды. Бул тууралуу Интерфакс агенттиги Ориент Түркмөн порталына шилтеме кылып билдирди. Агенттиктин маалыматына караганда беткаптар 3 катмардан турат жана бардыгы түркмөн ишканаларында өндүрүлгөн. Түркмөнстанда адамдар коронавирус жуктурган учур каттала элек. Өлкөнүн мамлекеттик басылмалары Кытайга медициналык беткап сатылгандыгы тууралуу кабарлашкан жок. Сайткабар түрмөгүнүн бүгүнкү чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Эскерте кетсек, Оштугу телеканалы сайттардан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Саламат болуңуздар.